Президенттік шайлауға қатысуға белсенгендердің саны 63 болды. Бірақ саяси себепшілер алардың көпшілігі күрөөнү төлөөгө келгенде жарыштан баш тартса, айрымдары жөн эле катталып коюшту деп билдиришүүдө. Реалдуу талапкерлер кимдер? Эпидемиологиялык абалдын өтө курчушу менен өлкөдө кайрадан медиктер жетишпей баштады. Тиешелүү министрлик экинчи ирет медициналык билими бар адистерди кадрлар резервине катталууга чакырууда. Товар ташыйбыз деген шылтоо менен мыйзамсыз кирешени алалдаштырып, чет мамлекеттерге миллиондорду чыгарып кетип жүргөн дагы бир коррупциялык схема аныкталды. Кылмыштуу схемага тиешеси бар кызмат адамдары аныкталууда. Өлкө базарларында эттин баасы кескин өсүүдө. Адистердин айтымында жыл башынан бери эле азык 30% көтөрүлгөн. Эмнеге бир дагы мамлекеттик орган эттин наркын түшүрүү аракетин көргөн жок? Кутман кечиңиздер менен. Эфирде жаңылыктардын толукталган чыгарылышы студияда Алтынбек Беделов. Ири өлчөмдөгү кылмыштуу кирешелерди мыйзамдаштырган факты аныкталды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда финансы полициясы товар сатып алууга жумшала турган төлөм деген шылтоо менен чет мамлекетке 23 миллион долларды чыгарып кеткен кылмыштуу топтун ишин аныктап, алардын ишине бөгөт койду. Тергөөнүн жүрүшүндө өлкө аймагындагы аталган кылмыштуу топтун ишмердигинин натыйжасында мамлекеттик бюджетке жалпы суммасы 347 миллион сомдон ашык зыян келтирилгени аныкталган. Акчаны чыгарып жүргөн шектүү кармалып, ага карата номер 1 тергөө абагына камакка алуу түрүндө жаза чарасы колдонулган. Учурда кылмыштуу схемага тиешеси бар кызмат адамдар менен акчанын кайдан алынганы аныкталууда. Ысык-Ата районунда ишкерлерге курал менен кол салууга шектелип уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу Чүй областык ички иштер башкы башкармалыгынан кабарлашты. Шектүү киримчөйрөдө БТР деген кайманатты алып жүрөрү да белгиленди. Маалыматка караганда, быйыл жыл башында белгисиз бирөөлөр бизнесменди курал менен коркутуп, буюмдарын алып кетишкен. Эмне болгону буюмдар экени тергөөнүн купуялуулугуна байланыштуу ачыкталган эмес. Милиция фактыны каттоого алгандан кийин шектүүнүн ким экенин аныктап издөө жарыялаган. Ал эми сот анын баш коргоо чарасын сыртынан карап камакка алуу чечимин чыгарган. 28 жаштагы шектүү Бишкектен кармалып, Ысык-Ата райондук ички иштер бөлүмүнөн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Артем Новиков премьер-министрдин милдетин аткарууга киришип, бүгүн депутаттар менен бирге бюджеттин 36 миллиард сомдук тартыштыгын жоюу маселесин талкуулады. Ал эми президенттин милдетин аткара баштаган Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Мамытов 10 январдагы шайлоону таза өткөрүүнү убадалады. Учурда өлкөнү 33 жаштагы Новиков менен 44 жаштагы Мамытов башкарууда. Ишембе күнү кечинде Садыр Жапаров президенттин милдетин аткаруу ыйгарым укуктарын өткөрүп, премьер-министр катары ишин убактылуу токтоткон. Конституцияга ылайык, мындай учурда төрага өлкөнү башкарып, аткаруу бийлигин жетектөө биринчи вице-премьер-министрге өтөт. Кененирээк кийинки материалда. Бул жолку жыйында депутаттар тарабынан премьер-министрдин дарегине бир дагы сын айтылган жок. Отурумда 2021-22 жылдарга карата бюджеттин долбоору каралып, финансы министри Кыялбек Мукашев баяндама жасады. Анда эл өкүлдөрүнүн суроолоруна 2 күндөн бери премьер-министрдин милдетин аткара баштаган Артем Новиков дагы жооп берип жатты. Садыр Жапаров ишембе күнү кечинде премьер-министрдин ыйгарым укуктарын аткарууну убактылуу токтоткондуктан өкмөт башчынын милдети биринчи орун басарына жүктөлдү. 33 жаштагы Артем Новиков азыр министрлер кабинетин башкарууда. Ал 25 жашында эле премьер-министрдин кеңешчиси болуп иштеген. Андан кийинки өкмөт башчыларга дагы экономикалык маселелер боюнча кеңеш берип келген. Ал эми 2017 жылы экономика министрлигин жетектеген. Новиков Мухаммедкалы Абылгазиевдин учурунда дагы өкмөттөгү иштерге тартылган. Башкача айтканда ал министрлер кабинети кетиндеги иштер менен жакшы тааныш. Эми ал коронавируска каршы күрөшүү, илдеттин кесепетинен пайда болгон кризистен чыгуу жана бюджеттин 36 миллиард сомдук тартыштыгын жабуунун жолдорун ойлонушу керек. Первостепенная задача, она как и до этого была. Азыр биздин биринчи максат экономикалык, коомдук саясий абалды турукташтыруу, бюджеттин киреше бөлүгүн толук кандуу камсыз кылуу жана өкмөттүн социалдык милдеттемелерин төлөп берүү. Биз буга даярбызбы деген суроо дагы турбашы керек. Тапшырма коюлган, ошону аткарышыбыз зарыл. Өкмөттөгү кесиптештерим, депутаттар жана президенттин милдетин аткаруучу менен жогоруда атаган маселелерди чечип, тапшырманы аткарабыз деп ишенем.
Милдетин аткаруучу деп айтылганы менен Артем Новиковдун ыйгарым укуктары көбөйдү. Эми ал өкмөттүн ишине толугу менен жооп берип, министрлер кабинетинин ишинин багытын аныктайт. Артем Новиков азыр өкмөттүн түзүлүшүндөгү курамын дагы өзгөртөт. Бирок учурдагы кырдаалды эске алуу менен анын кадрларды алмаштыруу планы жок экен. Ал премьер-министрдин милдетин февралга чейин аткарат деп болжолдонууда. 13 январда шайлоо бир тур менен өтсө, жаңы президент шайланып келгенден кийин өкмөттүн курамында өзгөрүүлөр болушу турган иш. Конституциялык реформага байланыштуу иш мөөнөтүн 1-июнга чейин узартып алган азыркы парламент жаңы өкмөттү бекитиши мүмкүн. Ага чейин ар кандай саясий оюндар болуп кетпейби деген суроолор жаралууда. Анткени парламенттеги көпчүлүктүн коалициясы ыдыратылса, Артем Новиков баштаган министрлер кабинети отставкага кетүүгө туура келип калат. Бирок мындай жагдай өлкөнү кайрадан саясий кризиске алып келгендиктен депутаттар андай кадамга барбайт деген пикирлер бар. Мындай мезгилде шайлоо болгонго чейин мен ойлойм, парламенттин ичинде депутаттар, өкмөт мындай тыгыз ынтымакта жакшы иштейт. И азыр ошол коалицияны же башка нерсени бузам деген бул менин оюмча бул өтө туура эмес нерсе. Депутаттар андай ойлобойт дагы, жасабайт деп ойлойм. Февралдын баш айында келген президент конституциялык реформаны жүргүзөт. Ал реформа бүтөрү менен эртеси күнү парламенттик шайлоону коет. Анан бардык шайлоо нугунда кетет. Анан парламенттик шайлоону бүткөндөн кийин сөзсүз жаңы өкмөт түзүлөт. Ал эми кыргызстандыктарды бул жолку жаңы жылда президент катары Талант Мамытов куттуктай турган болду. Ал 2 жума мурда эле Канат Исаевдин ордуна спикер болуп шайланган. Садыр Жапаров президенттин милдетин аткарууну токтоткондон кийин конституцияга ылайык бийлик Талант Мамытовдун колуна өттү. Эми ал жогорку кеңештин төрагасы менен кошо президенттин милдетин аткаруучу. Эң башкы милдет 2021 жылдын 10 январына белгилеген президенттик шайлоону ачык жана мыйзам чегинде өткөрүү. Бардык талапкерлер үчүн бирдей шарт түзүү менен элдин эркин тандоосун камсыз кылуу. Ошондуктан өлкө башчынын милдетин аткарууга киришип жатып, эл алдындагы, мамлекет алдындагы жеке жоопкерчилигимди сезип жатам. Конституциялык укуктарымдын алкагында президенттин милдетин аткаруучу катары элдин тынчтыгын, өлкөнүн бүтүндүгүн коргоо үчүн бардык аракеттеримди жасайм. Талант Мамытов жарлыктарды чыгарып, мыйзамдарга кол койгондон тышкары эми коопсуздук кеңешин дагы башкарат. Тагыраак айтканда, ал өзгөчө абал же өзгөчө кырдаал режимдерин киргизүүгө дагы укуктуу. Ошол эле убакта президенттин милдетин аткаруучуга бул убакыт аралыгында тыюу салынган дагы учурлар бар. Президент тууралуу мыйзамдын 68 беренесине ылайык мамлекет башчынын милдетин аткаруучу жогорку кеңешке мөөнөтүнө мурда шайлоо дайындай албайт. Өкмөттү отставкага кетирүүгө укугу жок. Бирок кээ бир эле кичинекей мындай жаза албай турган жумуштар ал жаңы парламенттик шайлоону өзү айта албайт, өзү тактап бере албайт парламент аркылуу. Анткени ал президенттин шайлоосу бүткөндөн кийин парламент сунушта анан президент бекитип бериши керек. Бирок калган нерселери боюнча толук кандуу бир бирин толуктаган, бир бирин токтото турган механизмди бар конституцияда жазылган. Ошо боюнча азыр иштеп атышат. Учурда өлкө президенттик шайлоого камынууда. Ал эми өкмөт салык жана бажы төлөмдөрү толук жыйнал албай бөксөргөн бюджетти толтуруунун жолун издеп өнөктөш өлкөлөр менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Премьер-министрдин милдетин аткарууга киришеринин алдында Артем Новиков Россияга иш сапары менен барып, ал жакта бир катар жолугушууларды өткөргөн. Анын жыйынтыгы менен Россиянын Кыргызстанга финансылык жардам көрсөтүүсүн жандантуу маселеси оң жагына чечилген. Элизат Эркинтур, Диас Сакимбаев, НТС. Алдыда боло турган президенттик шайлоого катышууга белсенип 65 талапкер арыз берсе, алардын экөө кайра ниетинен баш тартканы белгилүү болду. Эми калгандары 3 апта аралыгында 30 000 адамдын кол тамгасын чогултуп, Бош айкомго тапшыруусу керек. Буга кошумча талапкерлер 1 миллион сомдон күрөө акчасын төлөшү керек. Бул талапты аткарбагандар саясий жарыштан четтетилет. Бирок айрым серепчилер шайлоо күнүнө чейин талапкерлердин 20 чактысы гана калат деп болголоп жатышыптыр. Себеби айрымдары күрөөнү төлөөгө келгенде баш тартса, кээ бири элге көрүнүп калуу үчүн гана катталып коюшту, дейт талдоочулар. Теманы Рахат Жаныбекова улантат. 14 ноябрда түнкү саат 12:00 президент болууну каалаган талапкерлердин арыздарын кабыл алуу аяктаган. Бирок ажолго аттангандар дагы деле келип жатыптыр. Бүгүн борбордук шайлоо комиссиясына документин тапшырууга Талас облусунун Актоо айылынын мурдагы башчысы Жамалбек Орозбаев да келген. 39 жаштагы жаран 2 ноябрда келип БШКга арыз таштаганын айтат. Бирок тапшырган документтеринде кемчиликтер болуп, талапкерлердин тизмесине кирбей калган. Паспортум жок эле, правам менен тапшырган.
ошол праваны болбойт деп мага ушундай кат беришти да. Буга сен эчтен сал кирбейт. А мен түшүндүрдүм. Мен убактылуу бүгүнкү күндө паспортум азыр баягы жумушсуздук болгондуктан мен паспортумду залогко чыстап койдум эле магазинге. Ошол жерден алып келем. 2012 баштап 2018 чейин мен 4 жыл айлык өтө 4 депутат болуп иштеген местный кеңеште, 2 жыл айлык өтө башчы болуп иштеген Таласта. Деген бул жерде архивлерде бар менин данныйларым, паспортум копиясы бар, иштеген кызматым боюнча бардык маалыматтар бар. Таза болбосун карап турулар. Анан паспортту мен кийин алып келип берем. Ошондуктан ушул маселени бүгүнкү күндө мыйзам чегинде Центральный избирательный комиссиянын жетекчиси Шайылдабекова чечип берет деген ишенимдемин. Анткени баардыгыбыз мыйзамды сыйлайбыз. Жалпысынан борбордук шайлоо комиссиясына 65 жаран документтерин тапшырган. Алардын ичинен Бакыт Бакитаев жана Жыпаркул Тургуналиев арыздарын артка кайтарып алган. Учурда президенттикте эңсеген 63 талапкер калды. Алардын 62'си президентке талапкерлигин өзүн өзү көрсөтсө, бир адам саясий партиянын атынан сунуш кылынган. Шайлоого талапкер болуп катышуу тууралуу ниетин билдиргендердин 8'и аял, 55'и эркек киши. БШКнын төрайымынын орун басары Абдыжапар Бекматовдун айтымында арыздарды кабыл алуунун акыркы күндөрү Боршайкомго кайрылгандардын саны күн сайын 10 кишиден ашкан. Документтерди кабыл алууну токтотууга 1 мүнөт калганда акыркы талапкер катталган. Эми алар 3 декабрга чейин 30 миң адамдын кол тамгасын чогултуш керек. Мындан сырткары президенттикке талапкерлер 6 декабрга чейин 1 миллион сом күрөө акчасын төгүшү зарыл. Бул талаптарды аткарбагандар кандидат катары каттоого алынбайт. Кол тамгаларды чогултуу этабына өтүшөт. Шайлоо мыйзамында 51-чи беренеде так көрсөтүлгөн, бир талапкерге бир жаран бир эле жолу кол коюшу мүмкүн, бирок башка талапкерлерге кол коюшу мүмкүн. Колдоо иретинде бир мисалы бир талапкерге бир эле жолу кол коюп берет, ал эми башка талапкерлерге 2-3 жолу койсо да боло берет. Бул жолу талапкерлер 2017 жылдагы президенттик шайлоого аттангандардын санынан 4 адамга көп болду. Мурдагы саясий жарышта 59 адам талапкер болгон, айрымдары шайлоо күрөсүн төлөбөй же 30 миң адамдын кол тамгасын чогултпай калып, акырында анын 13 эле калган. Мындан улам бул жолку президенттик шайлоодо дагы талапкерлер иргелип саны бир топ азайышы турган иш. Ал эми 2011 жылдагы президенттик жарышка катышууну каалап БШКга арыз бергендердин саны 87'ге жеткен. Бул рекордтук көрсөткүч. Өлкөнү башкарууну каалагандардын арасында жумушу жоктор, пенсионерлер, куудулдар, депутаттар, саясий ишмерлер бар. Бирок коомчулукта президенттикке аттангандардын арасында шайлоону оюн көрүп бараткандар дагы бар деген сындар көп айтылып жатат. Мындан улам талапкерлерге карата талапты күчөтүү керек деген пикирлер пайда болду. Ажолукка аттангандардын акыл эсин дагы текшерүү керек деген демилгилер көтөрүлгөн болчу. Өлкө башчысы болом дегендердин айрымдарынын билими жок же эмгек тажрыйбасы жетишсиз, кээ бирине кылмыш иши козголгон. Легендарлуу парламенттин депутаты Жамин Акималиевдин айтымында айрым талапкерлер шайлоону бизнеске айлантып алышкан. Жөн эле аттанып аткан кишилер баягы атпай чотпайлар көп деп атам да. Анан экинчи ойлоп калдым мен мында карап көрсөм тисмелерин. Кээ бир аттуу башты кишилер да жүрөт, бирок алар өтпөсүн билишет, бирок атайын кирип анан кийин жеңип алган киши менен соодалашалы деп атат окшойт да. Биз кызмат сурап, бир карьера сурап ушундай деген кишилер бар экен, мен түшүнүп калдым. А негизинде жүрүп атып аягында 3-4 эле киши калат да. Ошондуктан менин оюмча иштин мындай болушу үчүн бул талапкерлерге талапты күчөтүп, бир талапкерлердин мындай критерийин аныкташ керек болуп калды. Мына мен карап көрсөм тапкан кирешеси тазабы, таза эмеспи, анысы да белгисиз. Кыскасы, ушундай күмөн кишилер көп болуп атат да. Мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо келерки жылдын 10 январына белгиленген. Талапкерлерди каттоо 14 декабрда аяктайт. Андан соң 25 күн үгүт кампаниясы өтөт. 9 январда жым жыртык күнү болуп, эртеси кыргызстандыктар 6 президентти шайлашат. Рахат Жаныбекова, Сардар Ашырбаев, НТС. Өлкөдө эттин баасы жыл башынан бери 30% жогорласа, акыркы айда эле бул азыктын баасы 5% көтөрүлгөн. Учурда базарларда уй койдун этинин 2 кг 450 сомго чыгууда. Буга эт саткандар өздөрү да нааразы. Себеби аларга да азык кымбат келип жатыптыр. Мал базарларда болсо, согумга жараган жандыктар бир кыйла кымбаттаган. Жыл башында 8000 сатылып жаткан койлор учурда 12000 чыккан. Муну соодагерлер малдын коңшу өлкөлөргө экспортталып жатышы менен түшүндүрүшүүдө. Дастан Жолдошев мал жана эт саткан базарларды кыдырып, бааларын сураштырып келди. Кой арзан. 11
Биз Бишкек шаарына жакын жайгашкан мал базарларынын биринде турабыз. Бул жакта демалыш күндөрүнөн башка күндөрдө эле күн сайын соода жүрүп турат экен. Учурда эттин кымбаттагына байланыштуу базардагы малдын дагы баасы бир кыйла өскөн. Ал эми азыр биз сойло турчу малдын баасын дагы бул жакта соода кылгандардан сурап көрмөкчүбүз. Топту боруп татат мына. Булар 1,5 жылдан 2 жылга чейин болуп калгандар. Булар учурдагы баасы 10,000-ден 12,000 чейин сатылат. Булардын салмагы, таза салмагы, тушазы 28-ден 32 килограммга чейин бес берет да. Ошондой килограмм салмакта бар. Ошо 10,000-ден 12,000 чейин болуп жатат. Негизи буга чейин канча эле ушундай эле койлордун баасы сайтып кетпедиңиз? Бунун азыркы ошо көргөн малыбыздын 1 жылда мурда баасы ашып кетсе бир 8,000, 9,000 барчы да. Ошо 9,000 сатсак биз сүйүнчүк, жакшы кымбат саттык депчи. Азыр өзүбүз дагы сатып атып уялатабыз да мына. Алып сатарлык менен оокат кылып келген Медияр Курманбековдун айтымында буга чейин 5,000 сомдон сатылган кой баласынын наркы учурда 8,000 чыккан. Баанын улам жогорулап жатышын ал коңшу өлкөлөр малды дүңгүнөн сатып алып кетип жаткандыгы менен түшүндүрүүдө. Мындан сырткары базарда кой эле эмес, союга ылайыктуу бодо малдын баасы дагы бир кыйла өскөн. Моулар 420 моулар, үстүнкү жогору жактагылар 420. А боулар мына 400. Ал эми базарда уйдун этинин килограммы 450 сомго чыгып, койдун эти дагы андан кем калышпай эле кымбаттаптыр. Бул азыктын баасынын кескин жогорулап жатышына кардарлар эле эмес, сатуучулар дагы нааразы. Бизде мына азыр эттин баасы асмандын башы. Биздин өзүбүз алганыбыз, мисалы үчүн могу уйдун этин 370-ден өзүбүз алып атабыз. Анан аны сөөктөрү чыгат, анысы чыгат, мунусу чыгат, ошонусу менен 400-450 чейин барып калат да. Койдун эти болсо алганыбыз 360-тан болуп атат, аныкы деле ошондой 400-450 чейин кетет. Бул эмне себептен болгондо? Потому что эме түрүү кезинде мал түрү эле өзү кымбат. Мал базарда өзү кымбат деп биздин поставщиктерибиз ыйлап атат. Бизге эт алып келгендердин баары ыйлап атат. Кымбат, аябай эле кымбат. Мен кечэ күнү эле коноктостум, аябай эле көп акчага алдым эттичи. Бүгүн да бир аз коногум бар, ошон үчүн эт алышка туура келет да. Анан албасаң болбойт, эт жебесек да болбойт. Алышка туура келет, бирок иштебеген кишилерге кыйын эле. Ал эми эттин кымбатташын бааны көзөмөлдөөчү монополияга каршы күрөшүү агенттиги коңшу өлкөлөргө мал жандыктары ташылып кетип жаткандыгы менен байланыштырды. Буга Казакстан мал менен этти тышка экспорттоого тыюу салганы себеп болгон. Мурда ал жактан мал алган Өзбекстан менен Тажикстандын жарандары эми Кыргызстандан малды дүңгүнөн сатып алып кетип жатыптыр. Значит, цены на мясо действительно выросли. Эттин баасы жыл башынан бери 30% көтөрүлдү. Ал эми акыркы айда болсо бул азыктын баасы 5-5% жогорулаган. Биз азыр баанын кымбатташы боюнча кандайдыр бир тийиштүү чараларды көрө элекпиз. Анткени коңшу өлкөлөр мал менен кошо этти дагы сатып алып кетип жатышат. Ага жараша базар баасы дагы жогорулады. Чет өлкөлөргө продукциялардын экспортолуп жатышын айыл чарба министрлиги менен экономика министрлиги көзөмөлдөйт. Ал эми биз өкмөттүн тапшырмасы менен гана бааларга чектөө кое алабыз. Мындан улам өлкө базарларындагы эттин баасы дагы кымбаттабайт деп айтуу азырынча эрте. Анткени азыктын баасы бир айдын ичинде 20%дан жогорулаганда гана тийиштүү чаралар көрүлүп, антимонополия тарабынан бир баа бекитилиши мүмкүн. Ага чейин алакан жайып, ийин кушуруп гана кутулуп келишет. Ал арада азык түлүктүн кымбатташы ушул шаршамбы күнү парламенттин отурумунда карала турганы белгилүү болду. Бирок талкуулагандан майнап чыгары деле күмөн. Дастан Жолдошов, Акзат Тилеев, НТС. Улуттук онкология жана гематология борборунун дарыгери Дамира Байзакова коронавирустан көз жумду. Ал жаңы типтеги вирус козгогон пневмониянын оор формасына чалдыгып, республикалык инфекциялык ооруканада дарыланып жаткан. Ошондой эле акыркы бир суткада 20 ак халатчан жаңы типтеги вируска кабылганы белгилүү болду. Ал арада өлкөдө эпидемиологиялык абалдын курчушу менен кайрадан медиктер жетишпей баштады. Тиешелүү министрлик экинчи ирет медициналык билими бар адистерди кадрлар резервине катталууга чакырууда. Коронавирустун биринчи толкуну болгон жай айларында да дал ушундай курч кырдаал жаралган болчу. Ал арада эл жык жыйма толгон иш чаралар, той топурлар тынбай өтүүдө. Теманы Тынчтык Кенжебек уулу улантат. Онкологиялык оорулардын диагнозун аныктоодо жаңы ыкмаларды ойлоп тапкан бир нече илим иштердин автору, эмгек сиңирген дарыгер Дамира Байзакова мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Ал коронавирус илдетинин оор формасына кабылып, республикалык жугуштуу оорулар ооруканасында дарыланып жаткан. Медик 62 жашта болчу. Дарыгер улуттук онкология жана гематология борборунда 1998 жылдан тарта иштеп келген. Дамира Байзакова илдетти кайдан жугузганы кабарланган жок. Эскерте кетсек, 2 жума мурда онкология
онкология жана гематология борборундагы бейтаптардын жана дарыгерлердин ичинен вирус жуктургандар аныкталгандан кийин медициналык жайдын бир корпусу 12 күнгө карантинге жабылган. Өткөн 5-чи күндөн тарта кайра ачылып, бейтаптарды кабыл алып жатат. Өлкөдө эпидемиологиялык абал уламдан улам курчуп, COVID-19 жугузуп алган дарыгерлердин саны кескин өсүп жатат. Өткөн сутка ичинде эле 20 медицина кызматкеринен вирус аныкталды. Бишкек шаарында 7, Жалал-Абад областында 4, Чүй областында 3, Талас областында 3, Баткен областында 2 жана Ош шаарында 1 медицина кызматкери илдет жугузуп алган. Вируска кабылган медиктердин экөө кызыл зонада коронавируска чалдыккан бейтаптарды дарылап жатып жугузуп алган. Жарандык коом ак халатчандардын арасында ооругандар көбөйсө, жайында болгон абал эми деле кайталанат деп кооптонуп турган чагы. Ал арада эпидкырдаалдын курчушу менен медиктер жетишпей баштаганы маалым болду. Саламаттыкты сактоо министрлиги медициналык билими бар адистерди кадрлар резервине катталууга чакырууда. Ага ылайык дарыгерлер, медайымдар, санитардык кызматкерлер жана ошондой эле ординатор, студент, ыктыярчылар министрликтин сайтына кирип арыз калтыра алышат. Ал эми саламаттыкты сактоо министринин орун басары Болот Үсөнбаев азырынча тынчсызданууга негиз жок экенин айтып жооткотууда. Азыркы абалда эпидемиялык абалыбызды туруктуу деп айтыш кыйын азыр. Дарыгерлер топторунун баары жанакындай бригадалар менен толукталып иштелип атат. Бүгүнкү күндө резерв, специалисттердин резерви дагы такталып, бүгүнкү күнү жанакындай өзүнүн спискалары даярдалган. Муктаждык бар боло турган болсо, биз кошумча биздин дарыгерлерди дагы жумушка тартабыз. Өлкөнү пандемия каптагандан бери 3735 медицина кызматкери коронавирус жугузуп алган. Анын 1196 дарыгерлер болсо, 1555 орто жана 417 кичи мед кызматкерлер болгон. Калган 340 адам ооруканаларда чарба иштер менен алектенгендер. Абал курчуп, кырдаал турукташ электе Бишкек шаарында Баймабай тойканалар ишин улантып, жык жыйма толгон адамдарды топтоп алып концерт өткөргөндөр дагы болууда. 13-чү ноябрь түнү Улук Манап аттуу рэпердин жеке концертине толоо эл чогулушуп, иш-чара эми башталарда тартип сакчылар келип токтотуп калган. Ал жакта аралыкты сактаган же беткап кийгендер деле көрүнбөйт. Нарызы болгон жаштар концерттин кайра уланышын талап кылып, чуу салышты. Бирок тийиштүү кызматкерлер талаптар бардыгына бирдей караларын айтып, бул иш-чараны өткөрүүгө уруксат жок экенин жүйө келтирди. Натыйжада уюштуруучулар кечирим сурап кечени токтотушту. Ырчынын күйөрмандары арманда кетсе, ыктыярчы дарыгерлер ыраазы болушууда. Ал эми калаа бийлиги азырынча тойканаларга кескин чара көрүлбөрүн, абал мындан дагы оорлосо гана кафе ресторандар жабыларын билдирди. Азыр андай туруктуу мындай эгер ошого жетип калсак гана тойканалар менен ресторандарды жанакы компьютерный клубтарды гана жабабыз. Аба ырайынын суукташы менен коронавирус илдети да күчөшү мүмкүн. Өмүр сакчылары адамдарды көчөгө көп чыкпай, жылуу кийинүүгө чакырышууда. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Жанарбек Токтурбек уулу, НТС. COVID-19 мутацияга кабылып, анын жаңы штаммы мурдагыдан 10 эсе тездик менен жайылууда. Бул тууралуу Science журналы жазып чыкты. Түндүк Каролина университетинин окумуштуулары изилдөө жүргүзүп, коронавирус кайрадан мутация боло баштаганын аныкташкан. Анда Европада D614G деп аталган жаңы штамм пайда болуп, дүйнөгө желдей тарап жатканы жана ал биринчи Кытайда чыккан вируска караганда 10 эсеге тез тарай турганы белгиленген. Адистер ал штаммды жаныбарга сынап көрүп, өтө оор илдеттерге жеткирбей турганын жана атайын вакцинанын жанында алсыз экенин билишкен. Ал арада кече дүйнөдө коронавирустун бир сутка аралыгында аныкталган рекордтук көрсөткүчү катталып, ал 657312 түздү. Муну менен дүйнөдө жаңы типтеги вируска кабылгандардын саны 53 миллионго жетти. Бирок расмий эмес көрсөткүчтөр мындан бир топ жогору болушу мүмкүн экени белгиленип келет. Өзбекстан Кыргызстанга коронавируска каршы күрөшүү боюнча дары жана медициналык каражаттардан турган гуманитардык жардам берди. Кече атайын борт менен учуп келген жүктү вице-премьер Эльвира Сурабалдиева, саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшаналиев кабыл алган. Өзбекстан тараптан ыйгарым укуктуу элчи Хуршид Мирзахидов болгон. Жүктө 1000 куту гепарин, 5000 таңгак ремдесивир. COVID-19 алдын алуу үчүн 20000 дана медициналык топтом жана
тест бар. Мындан тышкары 200 000 дана колгап, беткап, 10 000 бир жолу коргоочу атайын комбинезон жана 2 000 дана коргоочу көз айнектер келген. Буга кошумча тамчылатуучу система, бир жолку шприцтер жана натрий хлорда берип жиберишкен. Белгилей кетүүчү нерсе, буга чейин да Өзбекстан тарабынан коронавируска каршы күрөшүү багытында атайын күм жардам берилип, анда кычкылтек концентраторлары жеткирилген. Мектеп окуучулары онлайн сабактарга калтырбай катышып жатышабы? Бишкектин 1-май райондук прокуратурасы дал ушул суроонун үстүнөн иш алып бармай отурду. Аталган мекеме акимчилик, милиция жана билим берүү борбору менен бирге текшерүү жүргүзүүгө белсенип жатыптыр. Негизги максат балдардын ата-энеси менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, өспүрүмдөр арасында тартип бузуунун жана кароосуз калуунун алдын алуу. Бирок ошол эле маалда мугалимдер онлайн сабак өткөрүүдө техникалык жактан да бир топ көйгөйлөр бар экенин белгилешүүдө. Айрым окуучулардын үйүндө электр жарыгы өчүп калган болсо, кээ бирлеринин интернетинин ылдамдыгы өтө начар болушу ыктымал. Кечөгө 1-май райондук прокуратурасы окуучулардын онлайн сабакка катышуусун текшере турганы кабарланган. Бул маалымат ата-энелерди чоочутуп койду көрүнөт. Анткени көпчүлүгү иште болуп, сабак маалында баласы класстык чатка туташып туташпаганын билишпейт. Бул боюнча прокуратура өкүлдөрү маалымат берип, муниципалдык жана мамлекеттик органдар сабакка катышпагандарды аныкташы керектигин билдирди. Ал эми бул мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөө прокуратурага жүктөлгөн. Мындан улам билим берүү башкармалыгына кат жөнөтүшкөн. Билим берүү жайларынан бизге жакында эле маалыматтар келип түштү. Кандай чара көрүлөт, аны азыр карап жатабыз. Бизге берилген материалдарды изилдөөнүн натыйжасында эгер кандайдыр бир мыйзам бузуу аныкталса, анда биз окуучулар менен ата-энелерин эмес, муниципалдык бийлик органдарынын жооптуу адамдарынын тартип жоопкерчилиги жөнүндө маселе карайбыз. Муниципалдык бийлик тарабынан кандай мыйзам бузуулар болушу мүмкүн экенин мен азыр так айта албайм. Бирок алар билим берүү мыйзамдарынын айрым талаптарын өткөрүп жибериши мүмкүн. Онлайн сабактарга ким катышып же ким кандай окуп жатканын ар бир мугалим билет. Алар тууралуу маалыматтарды мектептер бериши мүмкүн. Мисалы, бүгүн Бишкек шаарындагы Пушкин атындагы номер 17 мектебинде 35 окуучу бар. 6 класстын орус тили сабагына 3 бала катышкан жок. Экөөнүн үйүндө жарык өчүп интернетке байланыша албай калган. Дагы бири ооруп жатканы айтылды. Мектеп мугалими Юлия Герасименко пандемияга чейин билим алууга умтулгандар онлайн болсо дагы үйрөнүүгө аракет кылып жатканын билдирди. Балдар сабакта болсо да болбосо да баардык окуучулар үй тапшырмаларын кылып жатышат. Анткени WhatsApp үй тапшырмалары берилет. Алар ошол жактан көрүшүп эле аткарып турушат. Номер 17 мектептин дээрлик бардык класстарында онлайн окутуу жүрүүдө. Кабинеттердеги интернетти ата-энелер өздөрү камсыздап беришкен. Мугалимдер кадимкидей эле окуучулардын катышып катышпаганын атайын журналга белгилеп турушат. Работа проводится индивидуально. Сабакка катышпаган балдардын ар бири менен предметтик мугалим класс жетекчиси түздөн түз өзүнчө иш алып барышууда. Кээде окуучунун интернети үзгүлтүккө учурап калган көйгөйлөр бар. Бирок биз бул жерде окуучу сабакка катышпай койду деп айта албайбыз. Абал ар кандай болуп калышы мүмкүн. Бишкек шаардык билим берүү башкармалыгы апрель айынан баштап бардык мектептер онлайн режимине өткөндөн кийин мугалимдер, окуучулар жана ата-энелер жаңы өзгөртүүлөргө акырындан күнү баштаган. Эпидемиологтор азырынча эски форматта окууга өтүүгө уруксат бербегендиктен билим берүүнүн башка жолу жок. Кээ бир окуучулардын үйүндө окууга шарт жок болуп, ал үй бүлөлөргө мектептин телевизорлору берилген. Смартфондор жок балдар ата-энелеринин өзүнүн смартфондору менен окуп атат. Бирок ошол бир семьяда 3-4 бала окуса да телефон, эки телефон жетпей калат экен. Бул ата-энелерге дагы түйшүк жаратып атат. Бирок кээ бир ата-энелердин суроосу менен 3 бала, 5 бала мектепке келип, мектептин базасында ошо жанагы онлайн сабактарды телевизорлордон көрүп, мугалимдер жардам берип атат да. Эми бул азыркы ситуациядан чыгып кеткенге аябай аракет кылып атабыз. Анан ушул дистанциондук окуулар кандай болуп атат, биз көзөмөл жасап атабыз. Билим берүү башкармалыгы онлайн сабакка катышпаган окуучулар бар экенин да жашырышпайт. Кыйынчылыктар бар, бирок аларды чечсе болот дешет алар. Рахат Жаныбекова, Анастасия Соболева, Турган Ниязов, НТС. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү болсун. Саламатта туруңуздар.